Учурда биз Бишкек шаарындагы ынтымак сейил багында турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде 100 түп крем кыргызыл карагай тигилген. Ал айлыктар тарабынан 100 миң сомдой каражат чогултулуп, бул пайдалуу акция уюштурулду. Өз ыктыяры менен уюштурулган акция мындан ары акталалыктар тарабынан улантылмакчы. Атынан паркка эк атабыз бүйүрсө. Акыркы учурларда абанын булганышы жалпы элдин көйгөйүнө айланганын бардыгы моюнга алат. Абанын тазалыгына кайдыгер карабаган экологтор бак дарактардын тигилишин колдойт. Бирок кеп кайсы дарактар болуп жатканы туурасында ойлонуу керек дейт Жашыл энергия экологиялык коомдук фондунун жетекчиси Анара Султангазиева. Ал эми жаңы отургузулган баягы көчөттөр жана ийне жалбырактуу бактар, карагайлар жана башкалардын баягы пайдасы деле бар, бирок экологияга көрсөткөн баягы кислород чыгаруу жагын айтсак да, ага пайдасы өтө эле аз. Жогорку кеңештин айрым депутаттары бакты күнү адатка айландыруу керек деген демилге көтөрүп чыгышты. Март айынын 3-чү жумалыгынын ишемби күнүн бак дарактарды отургузуунун жалпы улуттук күнү деп жарыялоо жөнүндө жогорку кеңештин токтомунун долбоорун агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети, социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттык сактоо боюнча комитет демилгелеген. Ушул экологияга, жаратылышка көп, өтө көп маани берилип келип атат. Себеби экологияда канчалык кыйынчылыктар болсо, ошол эле өлкөдө социалдык жактан дагы, экономикалык жактан дагы өсүү дагы пасаңдайт деп айтабыз. Эгерде айтып көрсөк, статистиканы карап айтып көрсөк, бир адамга ушул жашыл бак дарактардын сейилдөөдө муктаждыгы 10 квадрат метр түзөт экен да, азыр бизде болсо 5ке чейин дагы түзбөй атыптыр да. Бишкекти жашылдандыруу үчүн тигилип жаткан бактар тууралуу шаар таануучу Атай Самыйбек, Борбор калага кара жыгач, терек, эмен бактарды эң көп эгилиши керек. Алар абаны жакшы тазартат, арзан, биздин экологиялык шарттарыбызга туура келет дейт. Азыркы учурда мэрия тарабынан тигилип жаткан бак дарактар экологиялык жана климаттык потенциалы төмөн. Алар көбүнчө кооз көрүнгөнүн эске алып жатышат. Элге жана табиятка пайдасы азыраак деген оюн айткан. Жазгүл Кенжеева, Бектур Калыков, Ош Пирим жаңылыктары.